Жеп жүргөн болсоң. Э, шу алып отур. Сен элдики, бул элди болот. Болду. Эми кара, бул бала. Бул туура гап. Берсең, жаканды кыргыз. Э, куту дегенде куту тапты да 92 миң, 92. Эй, бала. Сен шунча. Э, ат айдашын жеме кымат. Э, Мисаев, бергин отур десең. Эй, сен. Э, не экен, бергин. Шапалакта эмес. Эй, эй, 50 миллиондон бергин. Болду, баракелде. Болду, достор, урматтуу көрүүчүлөр. 2 миң боламайсың. Базар элди боласың. 92 деди, 95ке барганда 250 мага берет. Э, токтоп элеп бергенде энайыны берди. Бар, бар. Бар, 92, бар, баракелде. Odil akani so'zi. Odil akani so'zi. Xursandsanmi? Bobodim, qiyinsang mayli. Бар, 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 бар. Senga qara. Ey, uka. Bularni qarab tur, bitta gapirma, 93 beradi. Beradi, ey, 3 ming. 93 000 сом болот экен. Шапалак жетпей турган экен да, 1000 сом. 93 000 сом болот экен. Бир шапалак менен 1000 сом кам экен эле да. Койдон 93 000 сомго кетти. Так, базары көптөн бери келе элекмин, базары көптөн бери келе элекмин. Ассалому алейкум, Абдулла, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Көптөн бери базарга келбей койдук эмчи. Эмне болду азыр? Соода башталды да, соода болгон жерден баштадым да. Сизби? Базар азыр, өзүң билесиң, жок. Эми азыр кичине сезон жок. Адамдар тирүү менен. Иштериңиз жакшыбы? Сизби? Өзүң ден соолугуң. Бул жерде баа болду. Мына галагада кирбейсизби? Атты чабың эми. Бычак барбы жаныңызда? Кирбейсизби? Мына өспүрүм баа болду. Мынабу 115 000 сомго баа болду. 20га чыктыбы? 120га чыгыптыр. 1,5 экен. Siz сүйлөмдөп атасыз, бөлөн экен. 1,5 жыл кетисиңиз. 120 000ге чыгыптыр да. 1,5? 120 000 сомго. Ey, атың несен? Абдулла, атың жакшы экен, өзүң жакшы эле бала экенсиң. Шапкаң жок экен сенде. Озасыз экен шапкаң. Адыл экен, берген мынаны. Адыл ака, кириң. Базарга келгенден кийин. Бир ордудан 1,5 кириң. Мына жакшы булу. Э, токуп берип атат, э, муну алып, чоңоюп, алып. Я калыс сөзүңүздү айтып коюң да болсо. 20 адам кошту өзү. Бүгүнкү базар жакшы. Эч бир кылда Ала 20 билет эм, 1 21 000. 20. Да, 1000 сом коштум шарап укам деп. Шарап көтөрө алат. Шарап. Көтөрөсүң. Болду, көтөрө турган жери болду, Абдулла. Жакшы болду. Болду, 21 000 көтөрөм. Бир эки бересең баягы муштан. Болду, биле. Мына тетрисинен, тетриден бир эки бересиң. Шарап мага 24 пул бересең, муну 25 1000 сом. Токтоп тур. Шарапты эми качырасың. Бер, бер, бар. Бар, бар. 21 000 пул берем. Көтөрмөгөн. Кой, көтөрмөсө кыйын экен. Болду, бар. Мен куран экен. Сатасам? Бар. Бар, 21ге бараганда 5 нерсени мага берadi. Бар. Ey bola. Бар. Е, шу бала угуп атат, сен укпай атасың да, укам, ey. Атаң карызың жокпу шала? 121 000. Адамдар баягы бүт көрдү жет. Могу жерде жашы канча? 3 жаш, а? 3пү? Баасычы, баасы? Канча? 250 000. Бою канча экен, сизденби? Бою өлчөмү 60та, 1,63ке. 63 тегереги чыгат, а? 65ке барат. 250 000 сом. 2900 доллар болот. 2900 доллар болот. Кайсы жерден келдик? О, кара турпак. Кара турпактан. Номер сурандар айтып коюң ака. Бир кызыккандар байланышып көрсүн. А, номер жокпу? Бар. 250 миң. Айда бир. Айда. Мындай тургузба дейм. Мына базар ичиндеги чоң аттарды көрсөңүз. Базар ичиндеги чоң аттарды көрсөңүз достор. Машалла. Аттын жашы канча укам? Ha. Түшүнбөдүм. Баасынчы баасын? 350 миң дедиби? 370ке бербедиби? 370 миң сом бербептир. Жашы канча экен ушунда? Так. Үстүнүн астын үстүн сайып турушун. 6-7 жашы тегерек болсо керек. Же 5 жаш экен. Бой 170-тин үстүндө. 370 миң сомго бүгүн базарда баа болуп тур, берилбептир. Ана. Айтылыш баасы канча экен? Айтылыш баасы. Айтылыш баасы. Аттын каздарын көрсөтөйүн эле. Тазаганды бар экен. Эгерде кызыккандар болсо, байланышка чыга бересиздер. Улук мырзанын телефон номерин айтып коеюн мен. 0777 менен 80 79. Канчага? Канчага бересиң деди? 122 миң. Анаке. Улук мырза. Айтулу Улук мырза. Айтылыш баасы канча? Айтылыш баасы 15 миң. 15 миң доллар. 370 миңге сурап тур, а? 375. 75ке. Кызыккандар, кызыккан. Азылдашып атат. А? Болду. Улук номерин айтып койдум, кызыккандар байланышка чыгат. Аттын саманы. Аттын саманы. Жашы канча экен ака? А, көрүп турасызбы? Жакшы деген машалла. Булагы тамаят болуш керек ушулчу. Мынау ат бабылтат, мынау ат бабылтат. Атта сиздерге кол көрсөтөбүз. Канчага сурады? 110 миң. Берсе алып берсе. Бир келсине бар. Ыраазы болуп берет. Топ бар. Койчу эме кош. Бир сомам кошпойт. Мына карап кетет бол. Бер. Сама башка адамга жок. Бар. Кеттим. Канчага? 110 миңге? Канчага кетти? 110 миңге. Болдуму, кеттими? 110 миңге. Сама? Айда бери. Бери айда. Ок жок. Жаш бала. Мына жакта аттар бар экен го. Аттар экен. Бирден экиден чыгып атат чекелерден. О, тор ат кетти, жакшы ат экен. Кара аттын баасы канча экен? Кара аттын баасы канча экен? Айтың эми болду. 280 миң экен достор. 280 миң. Болду, мен барам, а. Күндүз бир аз Аттар да азыраак чыгат окшойт. Сурачы. Аттын баасы канча экен? Канча дейсиз? 300 миң сом. Жашычы? 6 жаш. Бою канча чыгат бою? Карасы жок? Карткан жок. Кулагы карача. Шерик ушат сатты го. Айт. Номериңизди айтыңыз. Сага. Өзү көрөм. Билем да, муну ошончо сен айт. 74 менен 67 67 95. Шерик балбан ака, ат тууралуу жооп берет. Шерик, бери карап кой. Ана. Сурагандарга жооп бер экен, а? Болду, жооп берем. Бул чоң бие турат, азыр кетип калыптыр, а? А, мына тору. Тору. Жерде бе турат. Тору бияны канча дептир, а? Тору бия канча экен? Беби? Канча? 250? 250 миң сом кем бар экен. Жакшы бие экен. Аркаларын көрөлүчү бир. Аркаларын көрөбүз. 250 миң сом экен. Жашычы укам? 10га чыгып калды. Молодец. Тору аттын баасы канча? 170 миң. Жашычы? 6 жаш. Сайдыл ака сарыраак кетип тартып жүрүң ака. Обедте келди. Обедте келбейт. Аттар терлеп кеттиби? Ат сатылып бүткөндөн кийин качагы. Пешени кошуп аттар. Айтолу Макаш баба. Тору аттын баасын 160 миңге ушуну бербеди деп турат. 160 миң бербеди деп турат. Кайсы бээ болуп атабы? Бээ канчага? 67. Мына көк боз бээ, а? Боз бээ. Onun göre manda kılıp da. Şöyle 67 bulan südürese korsam, şundan payda görünse suyusu. Şu aksakallar muka. Mana uk bilen 10 mingdan qo'shib o'yin chiqmadimi? 60. Орозого кандайсыз? Кең көрүшүп коёлу. Alhamdulillah. Канчага чыкты? Жакшы, машалла. Канчага чыкты? Канчага чыкты? 60 канчага жетти? 62 ушундай. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү чыгарыш соңуна чыгаралы. Алдыдагы мынау 95ке болуп атат. Мынабу Жаппакашка 63ке болуп атат экен. 63ке болуп атат. Кунан 2 жаш. Көрүүчүлөр, чыгарышы соңуна чыгаралы. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.